Бүгін 16 январ эртең менен ак үйдүн алдында оор жүк ташуучу уналардын айдоочулары бир канча талаптары менен тынчтык митингин өткөрүштү. Бул жерге өлкөбүздүн ар аймактарынан 30-40 жакын айдоочулар келишкен. Негизи Минск соглашение жана международный соглашение боюнча 44 тонна экен. Аз бизде 48,5 общий масса. Ошону мына негизинен ушу Кыргызстанда жолду сактап калуу максатында 44 тоннага түшүрүп берсе деген талап. Анткени Кытайдын жана оор жүк ташуучу машиналары көп кирип жолдорду бузуп жатат. Ошон үчүн Кытайдын машиналарын көп оор жүк ташуучу машиналар киргизбесе, ошо жолду сактап калуу максатында. Айдоочулардын койгон талаптарын уккан соң Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу оор салмактуу, ири габариттүү транспорт каражаттарын тараз аркылуу өтүшүн көзөмөлдө башкармалыгынын жетекчисине кайрылдык. Кыргызстандын ичиндеги жолдордун бузулбашы үчүн 2011 жылы 8 августта өкмөттүн 454 токтому чыккан. Бул жерде оор жүк тартуучу автотранспорттор ар бир транспорт өзүнүн параметрине жараша жүк тартыш керек деген. Бул ашыкча жүктөлгөн жүктөр негизинде ушул чоң жолдордогу жолдорду жана Кыргызстандын ичиндеги жолдордун бузулушуна өтө чоң таасирин тийгизет да. Азыр ар бир автотранспорттун параметрине жараша өзүнүн өлчөмү болгондон кийин биз бул ар бир унаага Кыргызстандын ичиндеги жолдордо жүрүш үчүн 10 тоннага чейин ар бир окуу 10 тонна чейинки салмакты беребиз да. Ал эми 48,5 тонна деген бул 3 октуу автомобиль, 3 октуу же 4 октуу прицеп менен берилет. Ошол экөө бириккенде 48,5 тоннаны түзүш керек. Ал эми 44 тонна деген бул 3 октуу тягач, 3 октуу полуприцепке берилет да. Бул экөө эки башка нерсе. Экөөнү бири бири менен аралаштырганга болбойт да. Митингге чыккандардын экинчи талабы тоннельный весе габаритный контроль и тоннельный служба деген өзү бир служба жазылып турат. Анан кайсы бир адамдардын кызыкчылыгы менен экөөнү эки служба кылып, эки управление кылып бөлүп койгон. Анан биз тияктан барып ушу туннель жана светтер жок, вентиляция иштебей калат, жолдору оңдолбойт, шыпал болуп турат жолдору. Ошого келип сурасак тоннельный службага, алар айтат ДЭУ 9 деп жана Сосновкада ДЭУга бөлүп берип коюптур. Ал жактан түшкөн акчалар 100 миң деген, 200-500 миң деген акчалар түшөт ага, миллиондогон акчалар түшөт. Бирок алар ДЭУ 9га бөлүнүп кетет экен, анын ичинен кайсыл жака бөлүнүп ким эмне кылганы бизге мисалы караңгы. Ошон үчүн биздин талабыбыз бир управление кылып койсо жалпы айдоочулардын комиссия түзүп туруп ошол управлениеден сурап алышка мүмкүнчүлүк бар да. Бишкек Ош унаа жолунун мамлекеттик дирекциясынын башчысы Жанибек Алиязов айтылып жаткандардын негизи жок, туннелдерде оңдоп түзөө иштери болуп жатат дейт. Бүгүнкү акча бизде бюджетке түшүп турат. Бюджеттен анан биздин баягы смета расходу смета берген боюнча биз алып турабыз. Мисалы үчүн быйылкы жылы айтсак бир 50 миллион акча чогулду. 50 миллион 656 миң. Мунун 20% налог түрүндө кетет. Андан кийин бул жерде 3-2 пост түрөндө өзү 112 миң адам 112 адам иштейт. Булардын айлыгы порядка бир соцфонд менен бир 17-18 миллион болот. Бундан тышкары ал жерде охрана түрөндө постоянно көзөмөлдөп турабыз. Жайыл ички иштер министрлигинин охрана отдел охранасы биз менен договор түзүп охрана кылат. Буга дагы бир 2,5 миллион акча кетет жылына. Андан тышкары баягы ГАИлер бар бизде. Биз айлык төлөгөн баягы безопасность дивизиялары боюнча иштешет. Буларга дагы бир 2 миллион акча кетет. Андан тышкары биздин ошо Төө Ашыл перевалында түнү менен иштей турган медпунктубуз бар. Ал жерде баягы климаты оор, анан бийиктиктеги высоковой болгондон кийин тиги доменец түшкөн балдар водительдер же болбосо бир мындай бир жарандар болуп калса түнү күнү ошол иштешет. Андан тышкары ал жерде МЧСтин кишилери иштейт түнү күнү курулуш сулушуна. Ал дагы ошо түшкөн сбордон каржыланат.
Андан кийин бул 2002 жылды бүткөндөн бери түнөлгө эч бир мындай каржылама кылган экен, акча бөлүнбөй. 2-нчи жылы салынган мына вентиляторлук система деп коет. Ошолорубуз жумуштан чыгып калды эле. Быйыл тендер менен 6 миллион 60 миңге 11 вентиляторду алмаштырдык. Анан дренаждын системе деп баягы стеналардан суу өтүп, астындагы каналдардын суу боюнча ошосун оңдодук. Бунун баары жалпысынан бир 9 миллиондой акча кетти. Анан баягы да бир трибунасы бүгүнкү күндө чыккан эме болуп атпайбы? Негабаритный баягы служба бар. Таразы оордук менен негабаритный служба бар. Ошо менен туннелди бириктирсин деген. Мен бул буга кошулбайт элем. Анткени жол деген бул комплекс сооружение, бунун составына туннель, жол, труба, ошондой эле бир ДРП деп коюу участокто баары чогуу кирет. Ал эми митингдин катышуучулары арыз муңдарын айтышкан соң, эгер талаптар аткарылбаса, күн жылыганда дагы митингге чыгабыз деп тарап кетишти.